Эй, кыргыз элим, кадырлуу кыргыз элим, мынакей, элдердин бүттүгүн ушинтип форма 2 менен ар кайсы жактан ташып жатат. Сокулуктан келатат. Эй, кыздар, жүрөгүңөрдөгүнү тамдагыла, сатылбагыла. Эч ким көрбөйт силерди. Таза тамдоо кылгыла. Бүгүн 2000 сомго сатып алган байке эртең жыргатпайт бизди. Таза шайлоо кылайлы. Мына, урматтуу мекендештер, караңыздарчы, канча деген бузуктер менен элибизди ташып жатат. Элибиз болсо сатылууда агылып. Кайсыл жактан келатасыңар, брат? Иә, кайсыл жактан келатасыңар? Шаардан келатасыздарбы? Бияк кант. Анда болот, против за всех кылсаңыздар да болот. Против, мен против деген атам. Сиз противко каяктан бери келатасыз, противко? Шаардан. Бишкектен, э? Таластан келатам. Таластан бери. Ошо бияка учетко отурган. Бул жакка мынакей форма 2 менен толгондор, бияктын бүттүгү элдер мынакей. Кыргыз элим бүгүн ушинтип бизди сатып алып атат, эртең эч ким бизди жыргатпайт. Мынакей бүттүгүбүз адилеттүү, акыйкатты сүйлөтүп комментарий жазат. Мынакей качып атат баардыгы. Канча деген кишилер, канча деген кыздар мына шаардан айылга келишип атат. Бузик менен ташып атат. Эң негизгиси ошол болуп атат да, бузик менен ташып атат. Маршрутка менен ташып атат. Мына бул агабыз дагы да жүрөт ушул жерден күйүп. Эч кимди тааныбайт. Эч ким тааныбай айтасың, биякта бир местный жок. Мына келип атат, агып атат, кирип атат, салып. Бир кишини тааныбайсың. Бүттүгү мына система менен да ким эмне кылыш керек билет. Баардыгы келип кайра эле жана жерге мына очередке турушуп атат. Ушинтип, ушунун баардыгычы видео киргизсек жана башка нерсе кылсак, акылдуу адам болуп комментарий жазасыңар. Мына шайлоого келгенде өзүңөр бүттүгүңөр сатылып атасыңар. 2000 сом үчүн. Мына форма 2 менен канча деген адамдарды отургузуп атат. Бүттүгүн маршрутка менен ташып атат. Мынакей урматтуу мекендештер. Не деген бул шайлоо? Ушинтип элдерди ташып келип деле шайлатып атат бүттүгүн.